Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү биздин көрсөтүүбүз оор атлетика тууралуу болмокчу. Оор атлетика Кыргызстанда ушул Токтогул районунда жакшы өнүп жатыптыр. Анткени бүгүн өзүңүздөр көрүп болосуздар, бул жерге Бишкек шаарынан атайын спорт мектептеринен келип, жакынкы арада өткөрүлгөн турнирлерге даярдык болуп жатыптыр. Анда эмесе көрсөтүүнү баштадык. Акча мырза, мына биздин көрсөтүүбүз бүгүн атайын Токтогул районуна келип, ушул оор атлетика боюнча сиздердин спорт залыңыздарды сиздер тууралуу көрсөттүк да. Ушу эмне себеби эмнеде ушунчалык Токтогул районунда оор атлетика өнүккөн? Себеби Кыргызстандын намысын ушул оор атлетика жагындачы Токтогул районунан чыккан балбандар көбүнчө коргойт. Сиздерге рахмат келгениңиздерге. Ошол биздин агайыбыз бар, Майназаров Эсенжан Молдодос, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген тренери, бизди көптөгөн чыгаан спортсмендерди чыгарган, спорт чеберлерин 30-40га жакын спорт чеберлери бар бизде. Азия чемпиондору бар бизде. Биздин даже Рио Олимпиада оюндарына 3-орунду алып келди Изат Артыкбаевна белгилүү болгондо бизди элибизди жерибизди сүйүндүрүп, кыргыз элин сүйүндүрүп. Ошондой эле Азия чемпиону Капаев Руслан бар бизде, Улан Молдодосов, Кутман Молдодосов, Шатманов, Элдияр агаларыбыз бар. Биздин агайыбызга чоң рахмат, ушу балдарды чыгартып, мына өзүңүзгө белгилүү болгондой спорт школанын балдары отурат бизде. Бизден берден тренировка кылышат, анан спорт школага тапшырып, ал жактан дальше алып кетишет. Ошол жактан за граница чыгып, ошол жактан мелдештерге чыгып, жакшы баалуу орундарга ээ болуп келишип атат. Себеби демек ошол машыктыруучуда деп ойлойсузбу? Машыктыруучуда бизден анын баландан деле келет, бала аракет кылса берет да, аракет болбосо болбойт. Сиз өзүңүз машыктыруучу болуп иштейт экенсизби? Ооба. Кантип билесиздер ошого, мисалы, талантына карап аласыздарбы, же бардык адамдан чыгышы мүмкүнбү? Бала келет, мисалы үчүн келгенден кийин сразу эле тренерге көрүнөт. Гибкостьтарын көрөбүз. Өзүнүн физический данные жакшы болуш керек. Анан ошого карап даярдайбыз. Мисалы, башка спорттордо, мисалы, волейболго боюна карап алат, же болбосо кандай десем, жакшы секирген болот дегендей. Сиздер эмнесине карап аласыздар? Биз ошо бая айтып өткөндөй гибкость, биз ага эмеде деле бербейбиз, көңүл бурбайбыз. Бой узун, бой кичинекей, физикасы данные жакшы болуп, гибкость жакшы болсо, ал көтөрүлөт. Жумшак болуш керек да. Чоюлуп турсаң, күчтүү болуп турсаң көтөрөбүз. Техника керек бизге. Эки техникабыз бар, классический. Ал Олимпиада оюндарында, чемпионат мираларда, өзүбүздө Кыргызстан чемпионаттарында өтө турган классический упражненияларыбыз бар. Ошолор менен мелдешке чыгабыз. Канча жаштан кабыл аласыздар? 10 жаштан баштап ала беребиз, 12 жаш, 14. Демек ошол Риодо өткөн Олимпиадага барган Изат Артыков да ушул жерде чыккан. Ооба, агайыбыздын колунан чыккан. Ушул жерде тренировка кылып, Бишкекке барып, Риодо көтөрүп, кыргыз элин сүйүнтүп келди. Сүйүнтүп келген, бирок биздин мамлекеттен бир аз колдоо таппай калды деп ойлойт. Изат Артыков. Кандай көз карашыңыз кандай ошо жагы? Эми кандай дебезин баары бир биз үчүн чемпион баары бир. Ошентип айтабыз. Жерибизди сүйүнтүп келди, кыргыз элин сүйүнтүп. Ким эмне деген чакта да ал кыргыз элин чемпион, биз үчүн чемпион. Анда эмесе азыр ошол ыкмаларынан бир-экини көргөзүп өтпөйсүзбү? Көргөзүп өтөйүн. Рывок деп айтылат. Алыс кармайбыз муну колду. Рывок. Булкуп көтөрүү. Аны биринчи көргөзүп берем азыр. Алыс кармайбыз, алыс кармап, отуруп кол бош,
төштү ачабыз, мындай болбойт. Отурабыз. Штанга турган сайын өзүң эле туруп келе бересиң да. Жакын тартабыз өзүбүзгө. Рывок. Айтылат. Бу толук көтөрсөк сет кылабыз. Эки башка да. Бут экинчиси талчок кармайбыз, кичине жакын кармайбыз да буну. Бутты жакын коюп өтө мындай койсок болбой калат. Жакын коюп, колу бош, бут менен турабыз бут эле. Резинадай чойлабыз. Кол бош. Кармап. Күчтүн баарын эки алып келебиз. Отурабыз, тура отурабыз. Ушу менен Штанганы көтөрүүдө канча ыкма бар негизи? 2 ыкма бар. Классик упражнениялар. Эми бун тренировка келгенде ар кандай упражнениялар бар. Мына план менен иштейбиз. План жазып, Атайын план түзүп ошого карап иштейбиз. Арча мырза, мына жерде чынында аябай жаш балдар бар экен, бул оор көтөрүү мындай ден-соолукка зыян эмеспи? Жок, зыян эмес. Мисалы ата-энелерибиз жашсыздар деле айтат го, мисалы оор көтөрбө. Андай Билбейм, ал нерсе бизде болгон эмес. Мына башынан баштап кичинекейлер кылып келет, жакшы эл үстү, жер үстү сүйүнтүп келет, желек үстү көтөрүп. Андай нерсе болгон эмес. Эми кичине болушу мүмкүн. Тура ыкма жазаң эч кандай травма албайбыз. Демек ыкмаларды туура колдонуш керек. Тура колдонуш керек. Азыр бул жерде канча бала башка? Бул жерде көп, 50ден ашык. Эртең менен түштөн кийин болот. Андан кийин дагы түштөн кийин болот. Өзүбүздүн устатыбыз Эсенжан Майназаров алып барат. Кечкиси менен. Ошо азыркы учурда Бишкектен келишкен. Жакында 14-нөн 17-не апрелде эме болот. Кыргыз Республикасынын биринчилиги. Ошого даярданып келишти балдар. Азыр эртең келип түшөт да. Мен сборго келип келишет. Бир ай мурун эле келип кетишти. Сборный команда Кыргызстанга келип кетишти. Азыркы учурда спортчу болгон балдар келип, эртеңки соревнования даярданып отурушат. Деге башка жака барса болбойбу? Таласка барса болбойбу? Нарынга барса болот? Бул жака болот. Эми ар кандай таласка барат. Азыр барып турасыздарбы? Болуп турат. Көлгө барабыз, ысык көлгө барабыз. Бишкекте болот. Ошо. Көптөгөн атактуу спортсмендер чыгарган да. Биз дагы ошо бул жактан келип тажрыйба алыш үчүн ушу башка шаардан көпчүлүк сборлорду ушул жакка келебиз атайын. Эмне дегенде бул жакта күчтүү балдар көп. Күчтүү жакка барсаң күчтүү болосуң дейт. Күчтүүлөр менен тирешсең күчтүү болосуң дейт. Ошол себептен ушул жакка келип бат-бат келгенибиз ошол да себеп. Ана ар бир келгенибиз сайын балдар опыт алып, тажрыйбасы өзүп, көрсөткөн көрсөтмөлөрдө өзүп кетет. Себептер ошодон. Биринчиден бир опытный, мындай тажрыйбасы күчтүү. Мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, келүүчүлөр, каалоочулар көп. Ушу Арип агайдын артынан буйруса көптөгөн балдар чыгат деген үмүттөбүз. Келечекте бир олимпийский чыгарат деген, олимпийский бир чемпион чыгарат деген үмүттөбүз да. Ана Арип агайдын иштеши буйруса жакшы. Биз менен дагы биргеликте иштешип атабыз. Биз келебиз, келсек баягы тозо болот дегендей жакшы эмеси менен, манайы менен. Рывок высокален сет. Накрывать этебиз кичине. Жамбашта отуруп, бут менен, тас менен туруп, выход жакын тартып, отур. Бош. Болот, турабыз эми акырын. Жакшы. Дагы бир жолу кайталайбыз, ушуну эле кайталайбыз. Төшкө жакын тартып, кетти, жакын. Жарайт. Болот. Арча мырза, азыр бул жерде бардыгын тартканга албетте биздин көрсөтүүбүздүн убактысы чектелүү. Азыр дагы эмнени көрсөтөбүз? Бизде зал бар азыр. Экинчи залыбыз бар. Ошол жакка барып, ошол жакты көрөлүк. Анда биз ошол жакка барайлы. Кеттик. Ариф деген бул кичинекей кезинен бери мен бул баланы билем да. Анткени биз тренировка кылып жүргөндө бул аябай кичинекей болчу. Атасы ушу Токтогул районундагы нан боюнча ушунун атасы аябай жакшы нан жасачу. Бул атасына жардам берип, ошол кезде кичинекей коляскада эле нан салып алып
коляска менен нан апарып, кайра нан тапшырып бүтүп эле, кайра коляскасы менен тренировка келип бакайт этчи. Айыпакар бала действительно өзүнүн күчү менен көп нерсеге жетишкен бала да. Буну мен кичинекейинен байкап, карап, мына мисалы үчүн эми жакшы балдарга жакшы отношение кыласың да. Болушу биз менен жакшы сүйлөшүп, секреттер кандай болот айтып берсиз деп, ушунча үчүн биз буга көп секреттерди айтып, бөлүшүп, молодец. Кыргызстандын чемпиону болгон биринчи жолу. Универсиадаларда жалаң призовый месталарда жүрчү. Мастер спорта, Токтогулда азыр күчтүү тренерлердин бири деп айтып кетем. Эмгекчил бала, мындай балдарды только поддержка кылып туруш керек. Токтогулда эң титулованный, эң күчтүү спортсмен бүт Токтогулда. Мактанбай эле кой, например, Токтогулда 2 заслуженный мастер спорта бар. Кыргызстан боюнча эч жерде жок заслуженный. Кыргызстан боюнча оор атлетика боюнча 2 заслуженный мастер спорта, бул экөө тең Токтогулдук бүгүнкү күндө. Кыргызстанда 2 заслуженный Токтогулдан да. Анан кийин башка КМСтерди, мастерлерди, международниктерди санап бере албайм, анткени аябай көп да. Эсен агайым ошол убакта аябай катуу иштеген, көптөгөн спортчулар чыгарган. Вот, например, бизде көрүп турасызбы? Биздин тренерлер, Майназаров тоже Кыргызстандын сборной командасын алып жүргөн көп жылдан бери. Наркы Майназаров эсен, ошо Ариф агайдын экөөсүнүн аягыбыз да. Могу фонду азиатский игрда түшкөн сүрөттө почти 80% токтогулдар да. Кыргызстандын желегин Токтогул көтөрүп жүрдү айта алам да. Көбүнчө. Арифжан мырза, мына кесиптешиңиз айтып өттү да, сизден аябай мындай өзү кичинесинен тырышчаак, ошо нан атасы нан жапчу эле, ошо коляскаларды түртүп тың бала эле деп айтты да. Сиз өзү кантип кызыгып калгансыз ошо спортко? Мен кичинекейимде эсимде бар. Ошо атам ошентип чоң өткөн бизди 20 жылынан жатабызда коляска менен агайым, акем деп айтсам эле адашпайм, Руслан акем айтып кеткендей. Коляска менен залга күндө барган күндөрүм болгон. Кеч болуп, мен билесиз. Ошентип барып кызыкчу элеңиз ошо кичинеңизде эле оор атлетика. Ошол моментте өзүм бир тууган агам, ортончу Музик деген агай, акем алып келген. Ошо дозу бар болчу, спортсмен Нурбек деген штангист. Дозум киргиз. Букам аябай кызыгат, кызыкчумун аябай эле. Анан ошо ортончу акем киргизген, залга алып келген. Ошо акем себепкер болгон да. Ошол бир моментте ошо тырчак себебинен келип бир күн эсимде. Кроссовкам жок келгем да. Шлепка кийип, ноябрь суукта келгем эсимде. Ошо бир айткан, бутуңа кийбейсиңби? Ошону жок, мисалы. Жок деген ал момент көп жыл болду, 15 жыл болуп калды бери жагы. 20 жыл деле болуп калды. Ошондой моменттер болгон да. Ошол өзүңүз ошондой кыйынчылыктарды өткөрүпсүз, азыр жардам берип атсаңыз керек жаш балдарга. Азыр ошондой баштан өтүп балдарга устасын сыйлаган уста болот деп коет. Мына өзүм агайым Эсенжан Майназаровго чоң ыраазычылык билдиргим келет. Ошо агай көпчүлүктү, көп балдарды даярдады, тарбия берди. Спорттун артынан окуу жайын бүтүрдүк. Спорт менен эле Кудай буйрса мен жетпеген нерселерди машыктыруучу болуп иштеп калдым. Кичинекей окуучуларым жетсин деп тилектенип атам, Кудай буйрса. Азыр эми тилекке каршы ошо машыктыруучумуз жок экен да, азыр кайсы жакта? Азыркы учурда школьный игры болот жыл сайын область боюнча. Ошол жакта тилекке каршы агайым ошол жакка кеткен. Эсенжан Майназаров. Демек, ошол агайыңызга ыраазычылык билдирет экенсиз да, спортко ушундай деңгээлге жеткирген. Агайыма чоң ыраазычылык билдирем. Ошо агайым не только мен көпчүлүктү чыгарды, агайым чоң ыраазычылык агайым. Үй бүлө тараптан мындай каршылыктар жокпу?
Жок, болгон эмес эч кандай. Таможняда жакшы акча табат элең, ошол жакта Жок, иштебейсиңби мен дегендей? антип эмес, спортту баштап ушу менен кетейин деп. Окуум бүттүм, спорттук карьерадан кийин мына агайым колунда иштеп атам. Эмгектейм. Келечекте кандай максаттарыңыз бар дагы? Келечекте Кудай буйрса ушу балдарды тренировка кылдырып, Азия оюндары, дүйнөлүк чемпионаттарга, Кудай буйрса Олимпиада оюндары балдарды дайындап, кыргыз элин сүйүнткөнгө аракет кылабыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына өзүңүздөр көп болдуңуздар. Арифжан мырза албетте аябай жаш келечек муунду тарбиялап жатыптыр. Биз Токтогул районуна ар дайым келе бергенге даярбыз. Анткени бул жерде Кыргызстандын желегин желбиреткен мыкты спортчулар көп чыккан, дагы да көп чыгат деп үмүттөбүз. Арифжан мырза, сизге терең ыраазычылык Сиздерге да чоң рахмат. Иштериңизге ийгилик, дагы көп спортсмендерди тартып ийгиликтерге жетин. Анда эмесе, урматтуу телекөрүүчүлөр, кийинки көрсөтүүдөн жолугушканча саламатта туруңуздар. Сүрүп кел, сыгып, жакын тарт. Хорошо, тур. Жакшы, бул оор атлетика вид спортунун көпчүлүк зыян деп айтылат, ал болбогон нерсе. Мына бизден көп олимпийский вид спорта эч кандай зыяны жок. Урматтуу ата-энелер, балдарыңыздар спортко бериңиздер. Желекти көтөрөлүк, бардыгыбыз береликти. Спортты сүйүңүздөр.